Себеби Кыргызстан дегенде бул көбүнчөсү Курдистан деп окшоп кетет да. Анан биздики Кыргыз Republic деп турса, бул стандан биз кетебиз да, ушул коркунуч жаратпайчы. Имидждик суроо да, имидждик. Конституция боюнча биздин өлкөбүздүн аталышы эки түрдө жазылган: бирөөсү Кыргыз Республикасы деп, экинчиси кашада Кыргызстан деп. Бирок сиз жакшы билесиз, стан деген бул кыргыздын сөзү эмес, бул фарс сөзүнөн келген сөз же орус тилинен келген сөз. Мына мен карап атканда телевизорду Кыргызстан деп жазылса, кичине жүрөгүм ооруйт да. Эмне себептен? Себеби Кыргызстан дегенде бул көбүнчөсү Курдистан деп окшоп кетет да, Курдистанга депчи. Анан коркунуч жаратат. Стан деген негизи ошол эмеде көп жазып атып, массалык каражат тараптарда көп жазып атып, Афганистан, Пакистан, Белуджистан, Вазиристан, ошолорду айткандан кийин Кыргызстан деле дегенден кийин адамда бир кандай бир пикир жаралып калат да, туура эмес. Ошон үчүн сиз барганда ошону оңдосоңуз. Мен жакында президент менен ушул маселе боюнча ошол пикир алмаштык, ал деле макул болду. Ушу Кыргыз Республикасы деп, Кыргыз Republic деп жазылса, туура болот деп айтты ал. Ошон үчүн сиз барганда ошону оңдоп койсоңуз, оңой эле да, компьютерге киргизип коесуз. Анан биздики Кыргыз Republic деп турса, бул стандан биз кетебиз да, ошол коркунуч жаратпайчы. Рахмат, ушуну токтомго киргизип койгула. Мен бул имиджевый. Эске алынат, эске алынат. Даже керек болсо, ушуну кийинки эгерде өзгөрүш болсо конституцияга, ушуну дагы ушул маселе кирет деп ойлойм. Рахмат.